Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр! 2 май 2020-жыл, онлайн базарындагы бүгүнкү өспүрүмдөрдү сиздерге тартып алабыз. Алгач БШТны көрсөтө турган болсок, Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу БШТ болуп калыптыр. Аябай курч деп айтып жатат сатуучу. Бою 1,68, баасы 150 000 кеми бар деп айтылып жатат. Эгер жаккан болсо, экрандагы номерлер 777 73 54 55 номерине чалыңыздар, байланышыңыздар, алсаңыздар болот. Менимче, бою дагы аябай жакшы экен, көрүнүп турат. Баскандары да жакшы, соорулары да келишип турат. Андыктан колдон чыгарбай алып калыңыздар. Андан кийинки кунанды көрсөтө турган болсок, бул кунаныбыз Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Жыгач айылынан көрсөтүп турабыз. Бул дагы мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, аябай жакшы, таза кандуу кара байыр деп айтты сатуучу. Баасын 120 000 деп коюп жатат экен. Былтыры минилип үйрөтүлгөн экен. Азыр көккө чыгып калгандыктан бир аз этин таштаган экен. Бир аз эт алса, аябай жакшы, көрүнүштөрү дагы сындуу деп көрүүчү айтып кетти. Албетте, биз WhatsApp'тан келген видеону көрсөтүп турабыз. Июлда 2 жашка толот экен. Азыр дагы 2 жашка толо элек экен. Эгер чынында 2 жашка толо элек болсо, аябай жакшы. Баасын дагы 120 000 кеми бар деп айтып жатат. Эгер жаккан болсо, экрандагы номерлерге чаласыздар, байланышасыздар, баасын келишип алсаңыздар болот. Ушул эле сатуучунун дагы экинчи мал жандыгы бар, саан уй. Но ошону дагы сиздерге тартуу кылабыз. Бул саан уйду айта турган болсок, экинчи тууш экен. Баласы азыр өлүп калган экен. Азыр өзү жалгыз сатып жатат. Сүтү дагы жакшы экен, желиндери аябай чоң деп айтып кетти. Күнүнө эки жолу, эки убакыттан саайт экен. 15 литрге чейин сүт берет экен. Андыктан сүттөрү да жакшы экен. Уй дагы жакшы, чоң, жоош уй деп жатат. Баасын 65 000ге коюптур. Эгер жаккан болсо, чалыңыздар буга дагы. Сатуучу жигит бир аз курулуш иштерин баштадым эле деп айтып жатат. Ошого акча керек экен. Эгер сиздерге жаккан болсо, мына ушундай уйларды колдон чыгарбай алып калсаңыздар болот. Ойлоп турамын, бул дагы өз ээсин табат болуш керек деп. Андыктан чамданыңыздар. Андан кийинки кой жандыктарды чыгарабыз. Кой жандыктарды дагы көрүңүздөр. Кой издегендер үчүн союшка деп айтып жатат сатуучу. Бул койлорду 10 баш экен. Төртөө козусу менен алтоо солук союшка деп айтып кетти сатуучу. Ош шаарына жакын Кеңеш айылында экен. Баасын 12 000ден кеми бар деп айтылып кетти. Мына сол жакта жүргөндөр төртөө козусу менен, ал эми оң жакта жүргөндөрү булары солуктар. Эттери дагы жакшы экен. Эгер союшка издеген болсоңуздар же козулуу кой издеген болсоңуздар, ушул сатуучуга байланышып алсаңыздар болот. Козулары бир жарым жашар экен азырынча. Бир жарым айлык козулар экен. Мына ушул чекедегилер козулары менен. Андыктан буга дагы чалыңыздар, байланышыңыздар. Сатуучудан толук маалымат алсаңыздар болот. Биз кийинкилерди дагы көрсөтө берели. Сиздерде дагы сатуучу жандыктар болгон болсо, биз өзүбүздүн номерлерди коюп кеттик экранга, ошол номерлерге чалып байланышып, сатылып отурган жандыктарыңыздар болсо, унаалар болсо, кыймылсыз мүлк, кандай буюмдар болсо чыгарсаңыздар болот, жарнама кылып сатылуучу буюмдарыңыздарды. Биз сиздер үчүн ар дайым кызматтабыз. Аалам Кабар каналы жана Кабарча 24 каналы сиздер менен ар дайым чогуу. Салам алейкумдер. Ушу меринос койлор сатылат. Мынакей, меринос кой. Ушу акча керек болуп атты эле, ушу сатып атам. Мынакей, жүндөрүн алып койгом. 15 баш бар да, козусу менен 15 баш бар. Дүңүнө 10 000 сомдон деп атам, сурайсыңар да. Кадырман көрүүчүлөр, эми сиздердин көңүлүңүздөрдү унааларга бурабыз. Ушул Mercedes Benz Sprinter унаасы тент, 99-жылы чыгарылган, объем 2,9, простой мотор. Баткен областына караштуу айылдардын биринде экен. Баасын 530 000 деп айтылып жатат. Варианттары бар экен, алмаштыруучу жайлары бар. Эгер мал жандыктар болсо же бир кандай унаалар болгон болсо, жеңил унаалар болсо, ошолорго алмаштырат экен. Эгер сиздер ушундай унааларды издеген болсоңуздар, экрандагы номерлерге чалып байланышыңыздар. Унаанын абалы жакшы экен. Арткыдагы дөңгөлөктөрү эки дөңгөлөктүү, ички көрүнүштөрү, салондору дагы жакшы эле, таза эле көрүнүп турат. Бир катар баарын көрсөтүп чыкты сатуучу. Негизи бул унаалар алгач чыккан унаалардын бири, аябай бышык унаалар. Көпчүлүгү билет, айдап жүргөндөр дагы түшүнөт. Сырты дагы өзүңүздөр көрүп турасыздар, родной краска, эч кандай эч жерине кошулган эмес, башка кылган эмес. Азыр абалы дагы жакшы экен, отурасыздар, айдайсыздар экен. Эгер ушундай Спринтер унаасын издеген болсоңуздар, алыңыздар. Арты дагы жакшы экен менимче. Мал, кой ташыганга ушундай унаалардан болсо жакшы болот деп издегендер бизде көп болот эле. Андыктан экрандагы номерге чалыңыздар. Андан кийинки унааны көрсөтө турган болсок, бул унаабыз Ноокат жергесинен Көк Жар айылында экен, Нива унаасы. Эгер сиздерге жаккан болсо, экрандагы номер менен чалышып байланышсаңыздар болот. Баасын 180 000 кеми бар деп турат. Жаңы төртөө дагычы. Баллондор жаңы. Ички салон таза. Сигнализацияда. Салон таксырлар. Арка. Так. Аркасын тартып коеюн, а. Мына аркасы. Запаска баллону. Запаска баллонум жаңы, бешөө эм жаңы. Аркасы. Және таксырлар. Мынакей. Эч ремонту жок. Бар жогу жайында. Алмаштыруу жолдору бар. Мал жандык, жылкы, кара мал, машина болсо, Матиз болсо сүйлөшөбүз. Матизге мынакей. Мынакей, баллондору жаңы. Ассалому алейкум. Андан кийинки Деу Нексия унаасы, экинчи кузов, 2008-жылы чыгарылган, 1.6 объем, коробка механика, баасын 170 000 кеми бар деп турат. 2008 жылы. Нексия издеген болсоңуздар, мына ушул Нексияны дагы сиздерге тартуу кылабыз. Мына иштерин дагы көрсөтүп турат, баары таза, эч кандай чириктери жок, сырткы көрүнүштөрү дагы жакшы. Мен ойлоймун, сиздерге мына ушундай унаалардан жагат болуш керек деп. Андыктан бул жигитибизге дагы байланышып көрүңүздөр, толук маалымат алсаңыздар болот. Свет, осман свет. Баасы 180 кеми бар. Акыркы кочкорлорду көрсөтө турган болсок, булар Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Жалгыз Жаңгак айылынан чыгып жатат. Баасы келишим баада экен. Азыр багыда турган семиз, аябай чоң кочкорлор. Эгер кочкор издеген болсоңуздар, экрандагы номерлерге чалып байланышыңыздар. Ушу менен бүгүнкү сиздерге көрсөткөн онлайн базарындагы жандыктар болду. Биз менен ар дайым чогуу болуңуздар. Видео жакса, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Сиздерде дагы сатылуучу жандыктар болгон болсо, кыймылсыз мүлк, унаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге кабарлашып жиберсеңиздер болот. Ар бир сиздердин жибергениңиздерди биз жарнама кылып, YouTube'тан чыгарып сатканга жардам беребиз. Сиздер үчүн ар дайым кызматтабыз. Биз менен чогуу болуңуздар. Аман туруңуздар.